ай туғандар, туугандар ассалому алейкум қандайсыздар, сак саламатсыздарбы бір. Бүгін керме кермето айылынан сатыла тұрған жаңы құрылған үйді көресіздер. азыр ошту батыштан айланып өткен объездная трасса арқылу келіп керметоуның тоонун поворотунда турабыз заправкасы жаңы құрылған. Бұл жағы кермето айлы, айылы ворота турат менен түп түз бара ал бұл бул жагы болсо западный кулатов кичи району ушул жактан бери келе жатқанда сіздер сол тарапқа бурулуп киресиздер туугандар мен келіп калдым жаңы конуштун жанында турам керме мына ушул жолу менен түз келгенде асфальт бүтөт тэтиги жерден асфальт бүткөн жерден жаңы конуш башталат жолдун оң жагын тоонун боорун карап келсеңиздер жаңы конушта жаңы үйлөр курулуп жатат ушул жерден бир аз жүрсөңүздөр жолдун сол жагында мүрзө бар бул жерде жаткандардын жайы жаннат болсун мүрзөгө жетпей эле 100 метр агыракта оң жакты карасаңдар, жашыл үй турат анын жанында тетигинде жаңы курулган татынакай чакан үй турат ошол үйдү көрсөткөнү келиптирмин мен азыр азыр барып көрсөтүп берем мени менен чогуу болуңуздар дал ушул жерден кичинекей көпүрөдөн өтөбүз бул жерде мына канал бар каналдан кааласаңыздар насосту сала коюп тиги жогорку жака азырынча сууну тартып турсаңыздар болот азырынча бул жерге крантка суу келе элек негизгиси шаарга карайт городской жер ош шаарынын статусунда жакында эле ош шаарынын мэриясынан жетекчилик келип кеткен бул жердеги свет маселесин жол маселесин суу маселесин башка коммуникация маселелерин чечүүнү колго алып кетишкен буюрса жакынкы жылдары чечилип калаар ал эле эмес бул жерде көрүп турасыздар элдер үйлөрүн салып кадимкидей жашап атышат мына көрдүңүздөрбү кошуналардын огородтору уже кыйла көгөрүп қалған. Алардың катарына сіздер да келіп кошулуңуздар мына бул үйдүн аркасында кеткен жол бар Бұл кошунанын үйі анын бер жағында. Азырқы жолдың әлі бер жағында канал каналдың берки бетинде каналды бойлоп нары кеткен батышты көздөй кеткен көчөлөр бар ошол көчөдөн бирден жогоруга көчөлөр кіре берет ушул көчөгө киргенде эле оң жактагы биринчи үйдү эсептейсиздер азыр үйдүн ээси менин жанымда көрсөтүп берем деп турат эжекем өзү да биз менен чогуу келди эмнеге сатып атат баасы канча узун туурасы канча баарын сурап билмекчибиз саламатсызбы эже кандайсыз жакшысызбы жакшы өзүңүз кандайсыз иштериңиздер жакшы, үй бүлө бала чака жакшы жакшы менин биринчи суроом да бул үйдү эмнеге сатып атасыздар биз шаардан квартира алайлы дедик балдарым ошол жакта окуу ошол жакта иштерибиз ошол жакта шаарда ооба шаарда муну сатып элнип квартира аласыздарбы ооба а шаардан оштон квартира чыгып калса вариантка сүйлөшөбүз десе боло береби ойлонуп көрөсүздөрбү ооба ойлонобуз ойлонуп көрөсүз бул үйдүн узун туурасы канча узуну он алты туурасы жети он алтыга жети деңиз эооба канттай куруттай кылып сонун кылып салып коюпсуздар а жер участокчу жер участок беш сотик беш сотик мен азыр чегер аларын сиздерге түшүндүрүп берем келиңиз бул жерде негизи 5 сотиктан берилген мына ушул кошунанын дубалынын бурчунан башталат э бир жак чек арасыооб ушул жерден нарагы наркы кошунанын соборунун бурчуна чейин болобу ошондо ошул жерге чейин так биягычы каерге чейин келет ошондо үйдүн наркы бурчуна барабы ооба бурчуна барат а бул жагы болсо азыркы биринчи көрсөткөн точкадан мына жерди казып дагы коюпсузтар э дубадн фундаментин баштагн окшойт элеңиздер Біраз қазып қойып тұр, демек ушул жерде дубал болса, ә, тетиги жолға чейин барат мына жерде дарбаза болот брушатка болот үсті арка болот астында машина турат кыскасы ушундай үйдүн фундаментин дагы жакшынакай кылып куюп коюптур құрылған курулган сейсмопоес колонналары бар екен жығаштары сасына так крышасы тынык су э суу түтүктөрү жасалыптыр үй күнгөй бет курулган мына ушул подвалдан баштайт келгенде эле бул жак подвал коридордун асты подвал экен фундаментти дагы сонун тұр. бул жер тепкич тепкичтен көтөрүлүп чыгат экенбиз чыгып эле сиздер сол тарапқа негизги эшиктен киресиздер үйдүн биринчи бөлмесі бұл коридор болот Коридордың турасы 2 метр экен э эки метр узундугу үйдүн узундугуна жакын барып калат экен туугандар бул жагы сплошной терезе кааласаңыздар пластик кааласаңыздар жыгач рама коюп алсаңыздар болот асты подвал болот экен мына жерге фундаментти куя салып эле бер жагын толтуруп туруп бул жагынын үстүнө пол кагып койсоңуздар асты подвал болуп кала берет майда чүйдө банка санка инструмент дөңгөлөктөрдүн баары ошол жакта болот жалпы төрт бөлмөлүүбү же төрт бөлмөлүү анда уруксаат берсеңиз оң жактан биринчи бөлмөдөн баштай берелі коридорго кирип оң жака жүрүп төргө өтсөңүздөр бул жакта мына биринчи бөлмө экен бул эми кандай бөлмө болот эже мына бул зал болобу ооба конок бөлмөңүздөр экен да құда тосо турган бөлмеден жақсы турасы төрт метрге жақын ал эми ұзындығы алты жарым метр шығады төрткө алты жарым деп қоя берелі. Бұл бөлменің ұзын турасы ушундай потологун қараңыздар эй туғандар жығаштарын таштамайларын жасаған жасаган көрдүңүздөрбү гарбилдің шлепканың ордына мынамундай атайын соның жығаштарды қойып жасаған екен бөлмеде бир терезесі бар фундаменттин ичи толтурулган эмес көрүп турасыздар полдун жыгачын лагаларын таштаптыр пол кагабыз дептир менимче муну алып салып эле ә, толтуруп үстүнө стяжка куюп анан ламинант басканыңыздар дурусураак болот жылуураак болот чечим өзүңүздөрдүкү эми Емесе... экинчи бөлмөгө жүрөбүз кайра эле коридорго чыгып туруп ортодогу бөлмөгө баш бага турган болсок бул жагы кухня отурган үй болобу эже жакшы узун турасы 4 төрт 4 16 метр квадрат шығады экен батыш тарабында бир терезесі бар екен нарақтағы екі бөлмөнүн ортосунда мына печка жайы дагы ачык калтырылыптыр темир швелерлери дагы ортосуна белине коюптур үстүнө моорун чыгарасыздар печканы курасыздар жаксаңыздар полностью үйдү айрыкча екі ушул жақшылап бөлмөнү жакшылап жылытат ушундай эле бөлмөдөн спальнидан эле спальныйдан бул жакта дагы бирөө бар екен, ә? Бұл эми балдардың бөлмесі болса керек детский деп койсок болот же болбосо ата энелердин уктоочу бөлмөсү тиги жердеги печканын жылуулугу бул жакка да чыгат бул дагы төрткө төрт он алты метр квадрат чыгат эми эң акыркы бөлмөгө өтөлү мынабул төрдөгү эшиктен бул жагына кире турган болсок бул жакта бир детский турбайбы э бул чакан детский бөлмө экен көрүп турасыздарбы мына туурасы контейнердин ички аянтындай эки жарым метр ал эми туурасы туурасы эки жарым метр узундугу 4 метр чыгат экен бир терезесі бар мунун да асты толтурулай елек кааласаңыздар пол кааласаңыздар стяжка қойып фундаменттің ішін толтырып аласыздар мына потолокторун дағы бір жолы сіздерге көрсетіп коеюн чындап бұл үйдің иелері өздері өзібіз жашайбыз деген ниетте үйді жакшынакай кылып құрған екен эми болсо аргасыз сатууга коюп жатат анткени шаарда жашоо чечимин кабыл алыптыр Қосымша құрылыстарға таш топырақ құм шағал ушундай курулуш материалдары дагы біраз аз бұл бул сиздердин иштетүүңүздөргө мына ылдый қараңыздар караңыздар тэтиги ишкабандын эң аяқ чени қызыл байрақтың ең аяқ чені болады мына егін таланың нар жағы көрдүңүздөрбү туғандар а бұл болса керме қанша канча дейсиздер же азыр отуз беш деп атабыз анан мындай серьезный алам деген клиенттерге түшүп беребиз жакшы эле жакшы эле ооба документтери кандай кызыл китеби бар кызыл китеби бар ооба жакшы кызыл китеби бар демек жакшы эми шаарда жашайбыз че... ә, деп атат экенсиздер да туурабы ооба варианттарын сүйлөшөбүз ооба анда мен жыйынтыктайм туугандар биз коммуникациясын сиздерге айтып бердик каналга жакын болгону жетимиш метр Суда мәселе жоқ азырынча свет мына қошыналар тартып келген бирден экиден жогорку көчөгө тетігіде көрүп турасыздар железобетонный столбалар отургузулган жогорку көчөдөн тартып алуға азырынча мүмкін. ылдыйкы көчөлөргө азырынча свет тартыла елек ал нерсени буюрса шаардык мэрия ишке ашырып берсе буюрса соным болу 35.000 доллар кемі бар екен. керме тоодо бул жактагы ичкеридеги керме балдар үшін балабақша мектеп бар андан сыртқары қаласаңыздар западныйға қаласаңыздар араванскийге ушул керме айылынан ушул көчөдөн өтө турган маршрут менен бала чакаңыздар каттап же унааңыздар менен каттап окуп келип турса болады. жайгашкан жери жакшы смог жоқ, абасы таза мелүүн жел жүрүп турат кыскасы жашай турган жер шаарга карайт ошко карайт туугандар керме тоодогу жаңы конуш ушул үй сатылат аракет кылып көрүңүздөр жакса буюрса бул үй сиздердики болот көрүшкөнчө аман туруңуздар